Орто Азиядан Асылбектин аттарын тарттым. Бул өзүнчө чыгат. Сур коён дедиң, Асылбек, а? Ооба, мага эгеси ошентип, тааныгандар ошентип айтты. Берип алган адамдан сурасам, аркы эгесинен сурасам, ошентип саткан экен, базардан эле тайындалган. Бул эми Улагы жакшы бул. Улагы жакшы. Түбү кайсыл атка барат дедің өзү? Алты кала экен, анан сары сураты бар экен, мен эле жакшы тааныбайт элем, ошого барат деп. Көр. Изилдеп берди. Ал сур коён экен го. Бул ошо мына Дөмөр жактагы али Руслан аканын досу алып, бир жыл үйүргө койгон экен, ошондон чыккан кулундар экен. Буга эле братандар бар эле, алып сатар. Ошолор саткан экен эле да, колмо кол болуп. Тайында саткан экен, берки Кара Дарыялык эле эгеси. Ырза. Сурасам, ошондой деди. Кол кол болуп келген экен да сага, а? Мага экинчи кол болуп келди. Бир братан зордоп эле, ону Бактыбек укам алып берген да тапканча. Ошонун акасынын эле. Мына бул Үйүнөн бар да, зордоп алган, саттым деди. Түбү мына Чолок Теректеги Абдыкалык палбандын көр сур коён аты болгон. Ошонун баласы деп келиптир. Канча жылдан бери кармайсың? Былтырдан бери. Былтырдан бери. Улагы жакшы деп атасың, да? Улагы жакшы, былтыр бир чапкан. Ошо бойдон анан эми баары бир көрүп коюш керек да. Топоо кыйын барат. Ошо боюн анан багууга киргизип койдум эле. Быйыл чабабыз деп кичине тусак болуп калды. Үйдө эми карабы менен болуп калды. Азыр ат семиз экен Семиз, турушунан. туруп калды. Бастырчы. Бою канча чыгат? 60тан кичине өтүп, 65ке жетпесе керек. Мен өзүм боюм көрчү элем. А, тарткан эмессиңби? Былтыр ошо алганда келгенде арыгыраак эле тартканда 60 чыккан да. Андан бери өстүбү? Андан бери өстү. Алтыкка эле анда. Жакшы. Арыган болчу да. Но азыр канча убакыттан бери минилбей турат? Көп болуп калды, бир айдай болуп калды. Көп болуп калды. Ат. Мына кабагы, мойну, Видеолор бар, ошо топко былтыр салынган, ошо видео түшүп калган экен. Көкүрөгү. Тойтук экен ичкериги. Вообще кароого бирок эмес ол. Казыктары таза, а? Полный жакшы. Ден соолугу жакшыбы, Асылбек? Сол жакшы. Эмне жерде кичине, эмне жерде неме болуп калган жери бар экен, акырга кичине кийгизип алды. Несі? Айдан бери туруп, мына жерин көрсөтүп койдум эле, кичине дөмпөйүп калыптыр мынакей. Маз чыбап коюпсуң, Ооба, а? маз чабап койдум. Оорутпайт ал мындай неме. Эми Компой ишип калыптыр, эми туурасын айтып койгон жакшы. кичине ишип турат. Ооба, көп. Бу акурда туруп эле уруп алган. Жок, берки ат жетелегенде буну биринчи алып чыкчу элек. Алып чыгып кеткен, аркасынан айдап берди да. Немени карабай. Ана. Ошондон сындырып, ошол жерине удар болуп калды эле. Азыр Эме токтотуп койду эле, туруп калды. Бунун жашы 3 жаш дедиңби? Эки асы. Эки асы, 5 жаш. Мага үч асы деп эле эгесинен сурасам, биринчи эгесинен сурасам, ал айтты, эки асы болот экен. Мына. Бул азыр семиз экен да, Асылбек. Бир ай болуп калды, туруп калдым. Даяр болуп калганда. Чабып көрөбүз, чабып көрүп алайлы дегендерге Бир салган болот. болот, э? Ооба, бир салган. Бастырып даярдап турсаң. Даярдап коебуз да. Бастырчы, мындай оңго солго поворотторун көрсөтчү ушу турушунда. Өзү эми токко 10 топурак эми. Аттын бою 1.60тан өйдө экен. Өйдө, мындай өзүң деле мындай карап көрсөң. Туурасын айтып кетти. Анан 74-ү, 60тын үстү, 65тин паси. Мен алганда тартканым 60 эле да. Бул баасы канчага коюлат? Баасы жакыныраак 350 миң эле мындай элечи. 350 миң. Анан 400 миң, 500 миң эмес. Кудай буйруса, эми келген адам менен кенен отуруп сүйлөшүп, жанагы линиясыны тактап, Эгесине чалып, короче. Эми Абдыкалык аке деле узак эмес мына жерден, жакын эле. Ооба. Эми өзү деле билсе керек, тааныса керек. Анан бул улак көрүптүр, үйүр көрө элек болсо керек, а? Үйүргө жазда коюлду. Коюлдубу? Үйүргө коюлуп келген бойдон турду да. Үйүрдө жүргөн. Үйүрү жакшыбы? Айгыры? Кулунга эми тийбейт. Кулунга да тийбейт дейт. Мына. Болгон атты азыр мына жерде кыйнайлы десек, кандай болуп калат? Семиз экен да, мында катуу семиз экен. Просто биз чаппаганга эми менин өзүм колум бошобойт. Андан көрө эл чапсын. Сатып ошо жөндүрөөк кылып айттым өзүм. Жогору сен айтып жүргөн өзүм. Бирок Асылбек. Өзүң атка кызыккан адам экенсиң. Негизи ошо. Үйдө бүт линиялар, эшигинин алды бүт ат экен. Булак чаппайт экен. Чаба албайм. Мына. Ошо тапанча укам чабат. Ушунан менен. Ошо тапанча Бактыбектин сунушу менен буну алган экенсиң да. Ооба, укам алып берген. Мына. Мал деле. Арке алып берген нерселер жаман болуп айтат. Жакшы нерселер алып берет алчы. Ошонан менен. Ошонун атына беркин токтоттум, балапанга берип кийин. 27 000 долларга сатылган балапан деген аттын баласы да бар экен. Бизде кошуналар бул жерде бир туугандай эле катташабыз да. Кудай кааласа. Жакшы эле. Жакшы. Мен ошентип алгам. Телефон номериңи айтып кой. 77 менен 04 99 99. Ушул номерге чалсаңар, мен экранга да коюп өтөм. Бул жака бастыра бер. Мына, бастырып эле көрсөттүк, туугандар. Ат катуу семиз экен. Жалал Абад, Орто Азия. Анан ылдам, мындай эмес. Мына, ылдам. Бул жака бастырсаң, жаман тез барып, тез келесиң. Өл эмес да. Оор Өзү эмес. аттын. Анан алигинтип ырааза чабып эле сорун порун таштай берген эмес. Былтыр бир чабылган. Ошол бойдон баба киргизип, үйүрдөн келди. Ошол бойдон түштү. Турат. Видеолор ям бар, мен сага жөнөткөм. Макул. Топко салган жерлери ям бар. Анан чаап, мынча сорун, анча сорун, сорун порун деп албадым. Мен өзүм салып көргөм. Ошол бойдон. Биз коштошобуз, туугандар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.